Бүгүнкү көрсөтүүдө кыз менен ата-эненин ортосундагы мамилеге азын улак болсо дагы токтолгонго аракет кылабыз, анткени коомдогу эң маанилүү маселелердин бири ата-эне кызына көңүл бурбай калыптыр. Балким кимдир бирөө базардан кийимин сатып берсе, тамагын камсыз кылып жатса же окуусуна контрагын төлөп койгон болсо, мен кызымды багып, ага көңүл буруп жатамын деши мүмкүн. Кызга көңүл буруу такыр башка маселе, кыз төрөлдү, ал үйдө турулу баштады, ал кызга сиздер эмнени жедирип, эмне менен ойнотуп, эмнени үйрөтүп жатасыздар. Эң негизгиси эне эмчек эмизип жатабы? Кандай тамакты жеп эмизип жатат? Үйдө турган энелер кыздарына кандай тарбия берип жатат? Ушундай сыяктуу маселелерге эркектер көңүл буруп атабы? Кыздар өтөсүз тарбия алып жатат. Эмне үчүн? Себеби дегенде мүмкүндө аталар көр оокат айынан убара, энелер болсо ошону толуктаймын деген дагы эмне базардын, учардын, сооданын, башка бир оокаттын аркасында убарасыз. Үй бүлөлүк институт бүгүнкү күндө өтө оор, мындай кейиштүү абалда. Бул биздин биринчи себеп катары айтат элем, биздин эски тарбиялык система дагы эле бүгүнкү күнгө чейин өзгөрбөстөн замандын талабына ылайык өзгөртүлбөй келет. Бул биринчи себеп. Экинчи себептен бизде ааламдашуунун кесепети өтө катуу. Ааламдашуу кайсыл жагынан бир гана адамдардын ортосунда болгон миграция, иммиграциянын кесепети эмес, бул учурда байланыштын ааламдашуусу. Адамдар бүгүнкү күндө байланыштын ар кандай түрүнө өттү. Балдарга көзөмөл кылуу, кыздарга көзөмөл кылуу өтө татаал ишке айланды. Бирок ошол учурда шалакылык андан да кем эмес. Мунун натыйжасында эмнеге жетип атабыз дегенде, мына ошол балагатка жетпей боюна бүтүп калуу, же болбосо жаш өспүрүмдөрдүн аркасында болгон кылмыш, же болбосо ата энеге болгон моюнсунбоо. Менин артыман бир эки айдан бери бир ата эне келет, биздин кызыбызды бир жолго салып бергилечи деп. Эмне десе, бир сектага кирип кеткен. Эмне үчүн сектадан ала албайбыз дейт. Биз барып сүйлөшкөн болсок, бүгүнкү күнү бизди кайра сөгөт дейт. Эненин кесепети бул мына ошол бизде бүгүнкү күндө болгон жалпы мамлекет ичиндеги болгон бир тектүү идеологиянын жана бир тектүү мыйзамдын алсыздыгынан. Албетте бул учурда үй бүлө ким болот дегенде, үй бүлө бардыгы келип туруп жыйынтыгында мамлекеттик идеологиялык багытка жараша түптөлөт. Бүгүн эгер мамлекет көңүл бурбаган болсо, үй бүлө кантип көңүл бурсун? Саналуу баягы сергек болгон үй бүлө ата энелер, саналуу сергек болгон энелер, сергек үй бүлө маселесине көңүл бургандар саналуу. Жок эмес, алар бар. Бирок бүгүнкү күндө биз мамлекетпиз го. Мамлекеттик маселеге мамлекеттик деңгээлде болушубуз керек, маани беришибиз керек. Кыргыз кызынын тарбиясына жооптуу болгон. Кыз башкага бүлө. Кызды жаштайынан үй тиричилигине үйрөтүп, адептүүлүккө, тыкаандыкка, тазалыкка тарбиялаган. Эне көргөн тон бычат деген. Кызды кийинки турмушка ыймандуу, акыл эстүү, бактылуу бүлө даярдап берүүгө эне милдеттүү болгон. Эркектер дайым күчөдү. Тилекке каршы азыр энелер да күчөдү. Сыртта жүргөн эне кызына кандай тарбия берип жатат? Балким каржылык жагын камсыздаганы менен тарбиясы калып калгандай. Эне кызга эмнени үйрөтүш керек? Кыз балага эмнени үйрөтүш керек дегенде биз билебиз. Кыз балага дегенде эң эле зарыл кыз баланын табиятындагы нерсени үйрөтүш керек. Кыз баланын табиятындагы нерсе эмне? Бул ал мээримдүүлүк, боорукерлик, кечиримдүүлүк жана сабырдуулук, ийкемдүүлүк жана сый урмат, адеп ахлак, уят сыйып дегенди үйрөтүшүбүз керек. Мына ушул кыз үчүн чоң байлык. Эгерде биз ошол нерсени үйрөтө албастан ага жөн эле башка бир билимдин негизин үйрөтүп коюп, ага кайсы бир ошол мезгилдеги учурдук же мезгилдик агымдын бир жараянына салып коюп, мына ошол мезгилдин айтайлык түз эле айтканда модасына илештирип алып, ошол мезгилдин көз карашына гана чектеп алып, анан ошону мактап жактап, ага бир жарнактарды илип көчөгө чыгарып алганда биз кызыбызды колубуздан чыгарабыз. Адамдар үчүн болгон өзгөчө, кыргыздын кызы үчүн болгон бул кыздын жок жерден айткан эмес да, кырк үйдөн тыюу деп. Кызга кырк үйдөн тыюу деген сөз эмне дегенде, кызды жакшылыктан тыюу эмес, кыздын жашоосуна, тагдырына, анын келечегине балта чаба турган иштерден тыюу. Ал эмне дегенде, сөзсүз түрдө кыздарга мен жогору жакта айтып өткөн, кыздын табияты үчүн зарыл болгон ийкемдүүлүктү, кечиримдүүлүктү, сабырдуулукту, боорукерликти, мээримди, аны менен кошо уят, сыйыт, адеп ахлакты беришибиз керек. Кыздын ата энеге жакын болушу тарбиядан көз каранды. Адатта кызды атасына жакын болот дешет. Чындыгында атаныкында кыз кимге жакын болуш керек?
үйбүлөдө кыздын кимге жакын болуш керек дегенде биз мен айтатылым экөөнүн так жакын болуш керек. Мен жогору жакта эскерип өткөн кыздагы болгон боорукердик сезимин аркасында кыздагы болгон өзгөчө балга салыштырмалуу сезимталдыгынан кыз дайыма атага жакын сезилип келет. Биз ошону баса белгилеп келебиз. Кызым мага жакын деп. А чынына келгенде ал апасына деле ошондой мээрим менен карайт. Бирок биз балдарыбыздан, эркек балдарыбыздан ошону көрбөгөндүктөн кызда анын эмне өзгөчө орду бар экендигин сезип, кызды дайыма эмне мага жакын деп санап келебиз. Чынына келгенде балам деле мага ошондой жакын, кызым деле ошондой жакын. А бирок мен айткым келет. Кыз болбосун, бала болбосун, атага дагы энеге да жакын болуш керек. Бирок өзгөчө кыз деген энеси менен мындайча айтканда табияттык маселелер келгенде кызга кыздын табиятына тийиштүү маселелер келген учурда энеси менен түз сырдаш болуш керек. Ал өзүнүн ден соолугуна, анын өнүгүп өсүп жетилүүсүндөгү, денесиндеги болгон өзгөрүүлөргө, өзүнүн сезиминдеги болгон өзгөрүүлөргө, өзүнүн акылындагы болгон өзгөрүүлөргө келген ошого байланыштуу маселелер келген учурда энеси менен эмне болуш керек? Түз кеңешкен, түз ой алмашкан киши болуш керек. Кызды кыздай тарбиялоо бул ата-эненин мойнундагы жоопкерчилик. Аллахтын атага берген аманаты. Аллах кызды берүү менен атаны сынап жатат. Ата үй бүлө башчысы, коом башчысы, балким ишканада жетекчи. Бирок атанын чыныгы жетекчилиги, башкаруучулугу эркектиги кызына кылган мамиледен билинет. Ошондуктан кызыңарга жакшы көңүл буруу менен татыктуу тарбия бергиле, татыктуу тарбия берген болсоңор, акыретте Аллахтын алдында жүзүңөр жарык болот.